Özün sözün aytalanga başkalarды Коммунист акция кыздар күнүнө карата биз кыздарды колдойбуз жана коргойбуз деген аталышындагы жалаң жигиттер кыздарды колдоп, көңүлдөрүн көтөрүү максатында концерт коюп бердик. Бул күн кыздардын майрамы болуп жаткандыктан аларды ошо көрүүчү жана конок катары чакырдык. Күтүүсүз беле кылып бул шамдардан жүрөкчө жасап, ар бир кызга гүл арнадык, аталар, апалар да келип ошо колдоо көрсөтүштү. Андан кийин 25 ноябрда бул гендердик теңсиздик жана зордук зомбулукка каршы 16 күндүк кампанияга катышып, мектеп ичиндеги класстар лозунгтарды дубал газеталарын жасашып, айыл өкмөт менен биргеликте жөө жүрүштөрдү уюштурдук. Бул күндүн мааниси тууралуу бул маалыматтар айтылып, коомчулукта өзгөчө жигиттер кыздарды зомбулуктардан коргоп, аларга дайыма сый мамиле жасап коргошубуз керек экенин түшүндүк. 1-декабрь бул бүткүл дүйнөлүк спирт менен күрөшүү күнүн да белгиледик. Окуучуларга ошо бул жеткиликтүү болуу максатында врач Пара Сансыбаева менен жолугушуу уюштурдук. Бул иш чарада сейрек жашоого үндөө менен туура жолду тандоого багытталдык. Бүгүн 60 күндүк марафонду аяктоо алдында турабыз. 10-декабрь адам укугу күнүнө карата чейин уктап жатат. Биз бүгүнкү теманы жалпы эле адам укуктары боюнча бул адам укугу кыздар укугу деген аталышты алдык. Себеби бул өзүңүздөр билгендей учурда кээ бир кыздарыбыздын тагдыры ар кандай курулуштарга учурап кордолуп жатканын көрүп жатабыз. Албетте кыздар бизге караганда назик жана алсыз келишет. Биз ошондуктан аларды ар кандай коркунучтардан коргоп, азыртадан аяр мамиле кылганда жүрүшүбүз керек. Бүгүнкү иш чарага бул Абийир эл коомдук уюмунан Замирова Алтынай жана Тоң жаштар уюмунан Адилет Ачикеев айкелебиз келишти. Маанайыңар жакшы деген ойдомун. Бул ошо компания марафон форматында өткөрүлгөн БУ жалпы кеңешинин чечими менен ошо 10 декабрь бүткүл адамдарды коргоо күнү катары белгиленип келет. Эме бул кызыкап жакшы экен эме. Бүт эмес жүрөм кеч бирок мисалы болсо ала өзүн ала качып кеткен. Кийинчерээк эркин айдын достору менен Кыргызстанда кайсыл эмне деп аталат? Адам укуктарын коргогон көз карандысыз адам. Обудсмен. Обудсмен. Канча адам укугун билесиңер? Кандай адам укуктары бар? Өзүн сөзүн айталганга башкаларга жер аткага жоксо өзүн мүнөзүн болсо башкаларга айтылган мунуку бар. Жанагы башка мамлекеттерге барып жашогон адам бар мисалы үчүн. Жанагы модно эркек бала болсо никени кыйган молдолар бияктан назага тартылат да. Ошол бул себептен алага чыгуу бул эң эле кылмыш. Айгүл эч